Сәлеметсіздер көрушілер, бұл фехтование алғашқы жолы біздің Грецияда 3000 жыл бұрын атайын турнир өткөрүлгөн. Ал эми біздің Кыргызстанда ең популярдуулукка ээ болгон бұл атайын шпага деп аталган курал менен аткарылат. Негизинен мунун 3 түрү бар. Алдыда бұл спорт тууралуу кененирээк маалыматты бизге Адис айтып берсин. Я беру защиту. Он делает перевод. Процессин айтсам, шпага менен спортчу канчалык көп соққу жатса, ошончо өзүнө упай топтойт. Мен ар бири менен өзүнчө иштеп чыгам. Анткени бул спортко абдан кылдаттык мамиле талап кылынат. Ар бир сантиметр, миллиметр спортчу үчүн маанилүү. Шпагага атайын зым кошулган. Шпага тийген сайын ал белгиге санагычка түшөт жана упай адилеттүү эсептелинет. Биздин спортчулар абдан өжөр. Кандай гана кыйынчылык болбосун туруштук берип, эл аралык мелдештерге катышууга ашыгышат. Азыркы тапта жалпы топ менен алдыда Бангкокто өтүүчү Азия оюндарына даярдык көрүп жатабыз. Будут азиатские игры. Фехтование интеллектуалдык оюндардын үч илтигине кирет. Оңой көрүнгөн менен оюндун учурунда спортчу секунд аралыгында чечим чыгарып, сокку бериши шарт. Кубатбек, айта кетсеңиз, сиз качантан баштап бул спорттун түрү менен машыга баштадыңыз жана кандай жакшы нерселерге сизди тарбия алды? Өзүм мен бул спорт менен 8 жаштан бери катышам. Бул спорт мени эң биринчисинен сенин соперниги сыйлаганды үйрөтөт. Күчтүү сенин соперниги, слабый, ошол любой соперниги сыйлаш керек. Экинчисинен бул спорт фехтование дисциплинаны үйрөтөт. Тренерди угуш керек. Өзүңдү самоконтролуңду үйрөтөт. И также башка мамлекеттерге барып, сен башка культураларды көрүп, өзүңдө мировоззрениең кичине көбөйөт да. Ошондуктан мен именно ушул фехтованияны жакшы көрөм, ошонусуна. Бул фехтование мени өз максатыма жеткенге үйрөтөт. Мырзалардан кем калбаган Камила мыкты көрсөткүчтөргө ээ. Ал буга чейин эл аралык таймаштарда байгелүү орундарды да багындырган. Анын айтымында көбү бул спортту кыздар үчүн эмес деп эсептешет. Бирок мен ага кошулбайм, дейт ал. Фехтование кыздар үчүн да ылайыктуу спорттун түрү деп эсептейм. Бул спорт менен машыгып, ичиндеги болгон эмоцияны кармап башкарганды үйрөнө алдым. Эл аралык таймаштарда Кыргызстандын атынан чыгуу мен үчүн сыймык. Ал эми бул медалдар жөнүндө айтсам, Иорданияда 2-нчи орунга жетишкен. Муну болсо 2016 жылы Азия оюндарында 3-тү алгам. Фехтование бул олимпиадалык оюндардын катарына кирген заманбап спорттун түрү. Быйыл күз айларында аталган спорт боюнча дүйнөлүк олимпиада өтөт. Жана ага Кыргызстандын атынан биринчилерден болуп 17 жаштагы Хасан Баудунов катышат. Мен бул спорт менен машыкканыма 4 жыл болду. Бул спорт менин экинчи дүйнөм десем болот. Алдыда дүйнөлүк олимпиадага абдан талыкпай күн сайын машыгып жатам. Өз өлкөм үчүн байгелүү орунга ээ болуу үчүн болгон аракетимди жумшайм. Аталган өзгөчө спорттун түрү Кыргызстанда мындан ары да өнүгүп, жана мыкты спортчулардын чыгышына тилектешпиз. Айзада Нурозилова, Алтынбек Сакиев, Медиа Таңнама берүүсү.